жакынкы күндөрү кошуналар менен чек ара маселебизди чечип бүтөбүз бул тууралуу бүгүн он үчүнчү октябрда баткенде өткөн баткен тарыхы улуттун руханий казынасы илимий конференциясында укмкнын төрагасы камчыбек ташиев билдирди анын айтымында чек ара маселеси чечилсе мурдагыдай бул кимдин жери бул кайсыл жер деген маселе болбойт сиздерге жакшы бир кабар менен бөлүшөйүн жакынкы күндөрү кошуналар менен чек ара маселебизди чечип бүтөбүз кудай буюрса мурдагыдай бул кимдин жери бул кайсы жер деген мелеболбойт баардыгын мыйзам чегинде чечип өзүбүздүн жерди көздүн карегиндей сактаганга мүмкүнчүлүк түзүлөт бул да болсо биздин жетишкендик деди ал бибол бетербиев беттеши бибол жеңилүү ызасын тартты мушкерлер дмитрий бибол менен артур эриядта өткөн дүйнөнүн абсолюттук чемпиону титулу үчүн беттешти айбиеф вибооу жана вибиси версиялар боюнча дүйнө чемпиону артур бетербиев менен вибии супер жана айбио курларынын ээси дмитрий биболдун беттеши сауд арабиядагы бокс кечесинин башкы беттеши болду бибол бетербиев беттеши толук он эки раундка созулду артур бетербиевдин биболду нокаутка кетире албаганы бул анын жыйырманчы жылдык беттешиндеги алгачкысы болуп саналат бул албетте дмитрий биболдун канчалык олуттуу атаандаш экенин көрсөтүп турат беттештин жыйынтыгы боюнча бетер биев дүйнөнүн абсолюттук чемпиону болду камчыбек ташиев бибол менен бетербиевтин беттеши боюнча билдирүү жасады укмкнын төрагасы камчыбек ташиев социалдык тармактагы баракчасы аркылуу мушкер дмитрий биболдун артур бетербиев менен болгон беттеши тууралуу билдирүү жасады дима сен уттуң биболдун жеңишин уурдап алышты калыстар тобу менен уюштуруучулар адилеттүүлүктү тепсеп салышты алар адилеттүүлүктүн баасын түшүнбөй жатат деп жазган камчыбек ташиев акылбек жапаров жаңы кызматтык унаалардын ачкычын тапшырды министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров радиорелейлик магистралынын телекөрсөтүү жана радио уктуруу боюнча республикалык өндүрүштүк бирикмеси ачык акционердик коомуна барды министрлер кабинетинен билдиришкендей алгач акылбек жапаровко эки миң жыйырма үч эки миң жыйырма бешинчи жылдарга карата аталган акционердик коомду өнүктүрүү стратегиясынын алкагында аткарылып жаткан иштер тууралуу маалымат берилди анда санариптик жабдууларынын санариптик телеберүүнүн социалдык пакетин берүүнү камсыз кылган тараткычтарынын спутниктик байланыш жабдууларынын жаңыланганы мамлекеттик телекөрсөтүүлөрнүн жана радио уктурууларынын программаларын берүү тармагынын кеңейтилгени сыяктуу бир катар иштердин жүргүзүлгөнү айтылды өз сөзүндө акылбек жапаров жогоруда аталган акционердик коомдун жаңы телекөрсөтүү өткөргүчү жана жаңы санарип компрессиялык техникалуу болушу менен куттуктап бул модернизацияланууга карай олуттуу кадам экенин белгиледи акылбек жапаров ишкана кызматкерлеринин кыргызстандын маалыматтык мейкиндигин чыңдоого кошкон салымын жогору бааларын айтып жамаатына жаңы кызматтык унаалардын ачкычын тапшырды кызылча ташыган унаалардын узун кезеги кайыңды кант заводунда кызылча ташыган унаалар узун кезекте турушат деп билдирди окуянын күбөсү ал унаалар кезекте суткалап турганын айтып тиешелүү органдардан бул маселе боюнча чара көрүүнү өтүндү баткен тарыхы улуттун Рухани казынасы илимий конференциясы өтті. Бүгін баткенде кара кыргыз автономиялуу облуснун түзүлгөндүгүнүн жылдығына, жылдыгына баткен облусунун жана баткен шаарынын 25 жылдығына жылдыгына баткен тарыхы улуттун Рухани қазынасы атту эл ел аралык илимий практикалық конференция өтүүдө Бұл тууралуу президенттин баткен облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти маалыматта белгиленгендей конференцияда президенттин баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү абдикарим алимбаев облусту ар тараптуу өнүктүрүү мамлекеттин негизги артыкчылыктуу багыты экендигин белгилеп ар тараптуу колдоолор ишке ашып жатканын айтты иш министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары укмк төрагасы камчыбек ташиев бишкек шаарынын мэри айбек жунушалиев жогорку кеңештин депутаты бақтияр калпаев мамлекеттик органдардын жетекшілері, россия президентінен администрациясынын чет өлкөлөр аймақтар аралық жана маданий байланыштар боюнча орун басары антон рыбаков россиянын федералдык жыйынынын мамлекеттик думасының депутаты алена аршинова өзбекстандын фергана облусунун башчысынын орун хуршет ахмедов жана баш чет элдик коноктор баткен облусунун жыйырма беш жылдыгы менен куттуктап аймакты өнүктүрүү багытында кызматташуу пландары менен бөлүшүштү конференциянын салтанаттуу бөлүгүнүн соңунда баткен облусунун жана баткен шаарынын өнүгүүсүнө салым кошкон инсандарга облус жетекчиси жана шаар мэри атайын сыйлыктарды тапшырды иш чара учурда баткен облустун тарыхы жана келечеги тууралуу илимий практикалык докладдар менен уланууда белгилей кетсек конференция баткен мамлекеттик университети тарабынан уюштурулган чокусу бийик таластан чолпонбай чыңгыз чыккан жер ошентип кара кыргыз автономиялуу облусунун жүз талас облусунун түзүлгөндүгүнүн жүз жылдыгына арналған салтанаттуу майрам кече таласта чоң концерт менен аяктады кыргыз республикасынын президентинин талас облусундагы өкүлү эрмат жумаевдин жетекчилиги алдында майрамга даярдык шайма шай мыкты өткөрүлдү сексен жылдык маараекеге арналып таласта сексенден ашык боз үй тигилди коңшу жамбыл облусунун жетекчилери да талас жергесинин жалпы майрамын куттуктап келишти ал эми урааны манас аталышындагы оюн зоок фестивалы республикалык деңгээлден эл аралык деңгээлге чейин жетти улуттук спорт оюндарынын жана маданий фестивалдын байгелери үчүн жалпы сумма беш миллион сомду түздү тогузунчу онунчу он биринчи октябрь күндөрү өткөрүлгөн көк бөрүнүн байгелери үчүн бир жарым миллион сом улуттук спорт оюндарынын байгелерине эки жарым миллион сом ал эми эл аралык айтыштын байгелерине бир миллион сом берилди маданий фестивалдын алкагында үч күн үч түн манас айтылып манас бабабыз талас жергеси даңкталды тогузунчу онунчу он биринчи октябрь күндөрү көк бөрү боюнча республикалык мелдеш өткөрүлдү улуттук спорттук оюндардан тай чабыш кунан чабыш аламан ордо оюну кыргыз күрөшү аркан тартыш жаа атуу таяк тартыш куш салуу тайган жарыш өткөрүлдү аламан менен кыргыз күрөшүнүн жеңүүчүлөрүнө автоунаа ыйгарылды кыргыз казак эл аралык айтышыда да кызытып элдин жарпын жазды айтыштын баш байгесин абдылда нуралиев жеңип алды кече мирбек атабеков баштаган белгилүү ырчылар чоң концерт берип облустун мааракеси аяктады селсаяк рейди ленин районунда туруктуу жашаған жери жок элүү алты адам аныкталды ленин районунун аймагында туруктуу жашаган жери жок селсаяктык жана кайырчылык менен алектенген адамдарды аныктоого багытталган саяқ рейди өтөдө ленин райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей бир сутка ичинде туруктуу жашаган жери жок жана өздүгүн тастыктоочу документтери жок элүү алты адам милиция бөлүмүнө жеткирилди алар каттоого алынып профилактикалык сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү профилактикалык иш чаралардын жүрүшүндө кылмыш жаза кодексинин майда бейбаштык боюнча кылмыш жасагандыгы үчүн он эки адамга протоколдор түзүлдү ленин райондук сотунун чечими менен беш суткага камакка алынды Қырғыстанның жаш альпинистері Непалдың 6812 метр бийиктиктеги чоқысын бағындырды. Қырғыстанның жаш альпинистер құрама командасы Гималайдағы амадаблам чоқысын бағындырды. Бұл турасында альпинизм Федерациясының жетектісі эдуард Куатов өзінің социалдық барақ жасынан білдірді. анын айтымында жаш альпинистер михаил даничкин тимур жана айдар акбашевтар ошондой злата кутанова 6812 метр бийиктиктеги чоқуға чыгып кыргызстандын желегин көтөрүшкөн Бүгін жеңіш күн қуанычым жүрегіме батпай турат Бүгін 13. октябр саат 8.00-ді бізден жаш құраманын альпинистері легендарлы Кималайдағы амадаблам чоқысын бағындырышты. президент садыр жапаров берген желек дал ушул чокуда көтерілді. Бұл жеңишти жалпы кыргызстанга элибизге Жеревізге бағыштайбыз деп білдірген кубатов